Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Ассаламу алейкум мусулман калкым. Бүгүн 5 жашар бала келди бизге. 4кө толуп 5ке кетип атат экен. Кандай даттануулары бар? Мен баламдын судругиси бар. Так. Судруг болгондо кантип кармайт? Ошону түшүндүрө кетсеңиз, судруг температура болгондо так. 37-5 менен кармайт. Тиштенип кетип калат, тилин тиштейт. Оозун ачпай карышып калат. Оозунан көп чыга чыкпайбы? 1 саат аябайбыз. 1 саат. Ушул судруг канчада бир кармайт? Температурасы кандай көтөрүлсө. Температура. А башка мезгилде көтөрүлбөйт, Эми айтайын дегеним, судругтун бул эпилепсия деген ооруда да судруг кармайт да. Анда температура болбосо деле кармай берет. Демек, бул жөн эле субфебрильный температура мезгилинде судруг экен. Так, дагы эмне болот? Одышкасы бар. Одышкасы бар. Одышка болгондо дем алуу кыйын болуп калат, же дем чыгаруусу кыйын болуп калат. Алганда чыгат. Дем деп кыйналып деп алат, Так. Дагы ичи катабы? Ичи катат. Ичи катат. 4 күндө, 3 күндө. Так, көрдүңөрбү? Урматтуу мекендештер, ар бир пенде ичи катпайбы? Демек, азыр дени сагатам деп айтам да. Мен бир видеолорумда айтып кеткенмин. Адамда 3 нерсе чыгып туруш керек депчи. Бул эми медицина, мен муну айтышка туура келет. Заң, урусча кал деп коет. Заң күнүнө 3 жол чыгыш керек, жок дегенде 1 жол чыгаргыла деп суранабыз. Сийдик деген, заңдын түсү деген жыттанбаш керек, заң колбаса түрүндө чыгыш керек, жыттанбаш керек, колбасадан суюгураак болсо да жакшы. Сийдик болсо өңү ач, сары болуш керек. Анан адам тердеш керек, бирок тери дагы жыттанбаш керек. Так, демек, караңыздар, 4 жаштан 5 жашка кетип аткан бала 4 күндө, кээде 2 күндө, постоянно 2 күндө, кээде 4 күн. Бул деген орусча айтылышы катастрофа. Бул вообще чоң коркунуч да, бул ден соолукка коркунуч деп аталат. Так, дальше эмне канча жашында башталган ушул дем энтигүүсү, анан дем алуусун кыйналганы, судруга канча жашта башталган? 2 жаш 7 айында башталды. 2 жаш 7 айда эмне кылдыңар? Биз сууну чачып элек, суу менен Жок, бир операция андай кылдырбадыңар, мурунан эт алып атат, одышкасынан. Аденоид деген, аденоид деп коет. Демек, канча жашта алдыңар? 3 жаш 7 айында алды. Эмне үчүн алдыңар? Одышкасынан. Одышкасы кетет деп алдыңар, Урматтуу мекендештер, мен дайым айтам да, жети өлчөп бир кескиле депчи. Эми албетте бул жак медик болбогондон кийин, эми биз врачтар айтып аткандан кийин кокой ошол тамагында турган аденоид деген, бул деген азыр айтып берем. Демек, аденоидин алдыра койсок эле, мунун энтикени калып калат экен, анан судруга калып калат деп сүйүнүп барып алдыра койдуңар. Бирок андан калбайт. Мен гарантия берем. Калган жокпу? Жок, 10 күндөн кийин айлатышка. Манеке, көрдүңүздөрбү? Мен 35 жылдык практикамда бир жерди кесип салгандан кийин ал жерден мен жыгадым деген адамды көрө электим да. Ошол үчүн кыргыздар жети өлчөп бир кес деп айткан. Албетте, эгерде аппендикс ичинде жарылып кетсе, албетте авария болуп буту сынып калса, же дагы открытый рана, же травматология, же острый живот болгон мезгилде албетте операция кылса болот. Ал эми хронически өнөкөт мезгилдерде эч качан бычакты тийгизбестен адамдын бес тамырлары менен күрөшүш керек. Аденоид деген бул эт деген сыяктуу да, эт ткань. Ал деген биздин миндаль немебиз, миндалиназ эти тамактын эки жагында жайгашкан. Аденоид носоглоточное пространство деп коет, ошо мурун жана глотканын жанындагы лимфоидный ткань деп коет. Лимфадан жасалган ткань да. Демек, лимфа эмне кылат экен? Лимфада, булар дагы, ошо лимфа дагы, именно миндалинада ангина кармап калды дешет го. Ошол ангина кармаган ткань дагы булар лимфоидный тканьдар да. Булар лимфа бездери. Булар оозго түшкөн нерсени ушул жерде жок кылып туруп, өлтүрүп, анан бул жака бизге таза нерсе жөнөтөт да. Демек, булар бизге абдан керектүү нерсе экен. Аденоид болобу, миндалина болобу, булар бизге керектүү нерсе экен. Эч качан ал жака тийгизбегиле, жаш бала болобу, чоң бала болобу, кестирбегиле. Андан көрө мен айткан лимфаны жасай бергиле.
Анан эми урматтуу мекендештер ушул жерден айтып кетейинчи, сиз массажды көрсөтүңүз дей берет. Мен массажды көрсөтсөм 1 саат убакыт өтөт. Кантип мен 1 сааттын ичинде ушуну силерге айтып берем. Лучше зерикпесең, кыргыз зериккенден ооруп каласыңар. Зерикпей эритпесең, YouTube'да ачкыла дагы ошо лимфа массаж деген эмне экен, висцераль массаж эмне экенин билип туруп ошону жасай бериңиздер. Бүт ооруда. Эмне үчүн бир эле ушуну дарылайбыз? Потому что адамда бир эле лимфа деген бар. Лимфа деген бул канализация деген сөз. Демек биздин канализация толуп калгандан кийин аны бир гана түртүп гана чыгарыш керек. Ага деген таблетка, алтын таблетка жок, алтын укол жок ага. Ошону адам ар ким өзү түртүп мына тамактын жандагы бүт түртүш керек, мына түртүш керек. Колуңду түртөсүң, колтуңду түртөсүң да бүт денедеги лимфаларды түртүш керек. Демек азыр баланын эң тигип атат, ошо судорога кармап калат, анан мурду менен дем алат, дагы оозун ачып дем алат, ичи катат, ангинасы жакшы болот деп келиптир. Демек биз азыр бул баланын моюн жактагы лимфалары менен менин массажисттерим, специалисттерим лимфа бездерин аябай жакшы түрткүлөп берет, апасына да үйрөтөбүз. Анан ошондон кийин аны байкайсыздар. Бала жакшы болуп калгандан кийин 1 айдагы, 2 айдагы, 3 айдагы уже полный бала оозу жабылып, 4 айга чейин өзүчө. Оозу жабылып дем алып калгандан кийин жакшы болуп калганда бир келесиңер, анан биз буга кошумча кылып жакшы болгондон соң чыгарып коебуз. Саламат калыңыздар, урматтуу мекендештер, мен сиздерге ден соолук каалайм.